Эсенкул Ибраев, «Ойлон, кыргыз». Кылымдарды кырчып келген, кылыч болуп курчуп келген, бирде албут дайра болуп, бирде өптөй тынчып келген, зомбулуктан кутулам деп согончогун жыртып келген, соо келе албай сылтып келген, боорум кыргыз, боорум кыргыз, төбө чачын жулган кыргыз, төрт аяктап турган кыргыз, төрөлөрү элин тоноп, төбөсүнөн урган кыргыз, төрт бөлүнүп турган кыргыз, курган кыргыз, курган кыргыз. Адебиңди сакта, кыргыз, абийириңди сатпа, кыргыз. Жаштарыңан ыйман кетип, жан дүйнөсү ачка кыргыз, жаман жолго баспа, кыргыз. Билерманы бээде десе, беркилери төө деп турган, күлтүңдөгөн залимдери, момундарын жөөлөп турган, кара жемсөө жегиштери, казынадан өөнөп турган, аксымдары чектен чыгып, акыйкатты көөлөп турган, ал да кандай күн болот деп, арык уйдай мөөрөп турган, курган кыргыз, курган кыргыз, жан айласын таба албаган, жардам күтүп карайлаган, эрме чөлдө жүргөн жандай эки жагын алаңдаган, каш кабагы салаңдаган, эрендери элин бакпай, жанын багып жалаңдаган, курган кыргыз, курган кыргыз, салтын гана саргаймактап уюп турган, канга сиңген наркын гана калк кадырлап тунук турган, кандай заман башка түштү, алдуулары күлүп турган, алсыздары улуп турган, күчтүүлөрү күлтүңдөшүп, күчсүзүнөн жулуп турган, түштүк жагы түндүгүнө, сарбагышы бугусуна, саяктары кушчусуна кымыз сунбай, кылыч сунган, курган кыргыз, курган кыргыз, калка жосун ээрчий албай, канат күүлөп телчий албай, эгеменге түшүнө албай, эркиндигин күтүнө албай, орто жолго конуп турган, олку солку болуп турган, татаал кезде тагдырларын таразага коюп турган, өзгөлөргө ээрип турган, өзүн өзү жээрип турган, ыйкы тыйкы болуп турган, ыркка келбей тоңуп турган, атка минген акимин кой, үйдө жаткан телпек байы саясаттын терисинен бир бучкагын чоюп турган, кайран кыргыз, кайран кыргыз, түндүк түштүк болуп алган, түркөйлөрү толуп алган, бири бугу саяк болгон, бири бирине таяк болгон, биригүүнү оозго албай, бөлүнүү деп талап койгон, жан тартканды агам деген, жарма сунса тагам деген, өзөгүндө курт болсо да, өз айгырын салам деген, менин чүкөм консун деген, менин чыным толсун деген, сөгү түшүп турса дагы, өз кочкорум болсун деген, менин ишим жүрсүн деген, менин оозум күлсүн деген, мейли кандек, мейли бульдог, менин итим үрсүн деген, чоңдору көп чочоңдогон, чогоол сөздөн бошобогон, алай жакты анчыянга, макмал жакты маргаланга кошолу деп тантыраган, тантырактын сөзүн укса, кагып койбой калтыраган, кайран кыргыз, кайран кыргыз, бир камчынын сабы болуп, бир сабактын даны болуп, бир тамырдын каны болуп, бир дененин жаны болуп бөлүнгөндү бөрү жерин билип, кыргыз, ынтымакка бирик, кыргыз, ынтымакка бирик, кыргыз. Күнү жарык алды жактын, мансап бакпай, малды баккын, манчыркабай, данды баккын. Оозуң менен орогорбо, кетмениңди алып колго, кемен тайын салып жоңго, эртеңкинин камын ойло. Жетем десең, жерди тырма, жеңишиңе кесип кылба. Эмне жетсин жер чийгенге? Саясатты бер билгенге. Бузукунун тилин алба, куйтуларга кулак салба. Эл башчысын ээрчип алып, эмгектенбей телчип алып, тейтбегиңди теске салып, абыкеңди эпке салып, көбөшүңдү жоңго салып. Көрө албастыгыңды көргө салып, мансапкорго таяк болбой, тынай, кушчу, саяк болбой, уруу болбой, улут болуп, ынтымакка угут болуп, кыргыз болуп, кыргыз болуп, бешенеңе жылдыз конуп, нарк насилиң бийик кыргыз, акылыңа кирип кыргыз, бир максатка бирик кыргыз, бирик кыргыз, бирик кыргыз.